Ден соолукту жашартуучу эң күчтүү сөздөр. Күн сайын мен өзүмдү улам жакшы сезип бара жатам. Менин ден соолугум эң сонун түрдө өз калыбына келүүдө. Менин денем күчтүү жана жаш. Ар бир күнү өзүмдү жакшы сезип жатам. Менин эндокриндик системам, жүрөк системам, нерв системам өтө күчтүү. Өзүмдүн денем менен толук гармонияны сезем. Мен өзүмдүн тишимди жакшы көрөм. Ал апапак, күчтүү жана жаш, таза. Мен өзүмдүн өпкөмдү жакшы көрөм. Ал эң сонун иштеп, таза дем алууда. Мен өзүмдүн омурткаларымды жакшы көрөм. Ал күчтүү, түз, менин денемди бекем кармап турат. Мен өзүмдүн боорумду жакшы көрөм. Ал укмушудай өзүнүн функциясын эң туура, жакшы аткарат. Мен өзүмдүн кан тамырларымды жакшы көрөм. Алар күчтүү жана таза. Менин клеткаларым секунд сайын жаңыланууда. Менин клеткаларым минута, саат, күн, жума, ай, жыл сайын жашарууда. Менин клеткаларым секунд сайын жаңыланууда. Минута, саат, күн, жума, ай, жыл сайын жашарууда. Бул эң күчтүү сөздөрдү 21 күн сайын күнүгө кайталасаңыздар, сиздерге эң жакшы натыйжаларды берет.